Жоқ, аурамы? Жоқ, алдыға қарасы, бұлай болса сіз таш алдайды деген бағытта су берілді да. Жоқ, тура аурамы сізге. Жоқ, рахмат, сіз белгілік болсын. Анам, мен сөзіммен қошып кетейін, біз Абзат Ашиш бұл Айтуан министрлігіне барып тұрып, министрмен қайырылып, ошоның мақұлдығыменен жер жерлерде бүт Қырғызстанда жинап тұрып іші былай берсе. Ошол қыш мезгілінде диқандар қолы бос мезгілінде ошол ертең жазға даярланып, бір айдан кейін жаз келеді. Ошол бағытта қандай азықты өндірсек болады, қантып біріксек болады, қантып дүниелік рынокқа шықсақ болады деген бағытта Айтуан мақұлдасып тұрып жөнелткен Айыл Шаруа министрі барған жерлерде бүгінгі күні дүние жүзінде негізгі мәселе бұл органика мәселесі болады да. Органика азық өндірейлі, органика менен Қырғызстанды дүниеге танытайлы. Президентіміз өзі баш болып айтады, Қырғызстанның келешегі бұл органикалық азықта деп та. Органикалық азық өндірсе, ошондо Кыргызстандын азыгы дүйнөгө чыгып, дыйкандар келечеси жакшы болот. Ошондуктан бизди дагы министрликтен айтып туруп, Азамат Ашиевге кошуп, мына Лейлектен баштадык кудай бирса, мурдагы Лейлек районунда болдук, кече Баткен районунда болдук, бүт дыйкандар менен жолугушуп, суроо жоопторду болуп, ар бир райондо ушул бакмандардын өзүнүн биримдиги дагы түшүп атат да. Ушул Абдат Ашиевич Орто Азияда түзгөн болсо, азыр ар бир райондо ушул бакмандардын биримдиги болуп туруп, мына Лейлек районунда аким өзү баш болуп ушул группага кирди. Мына эки күндөн бери жазып болуп атат, акимден кошулуп суроо жоопторду кылып, мына кече аким бүгүн өзү дагы жазып чыкты. Жакында Түркиянын адистери келет экен, жанагы Полукарлигөө жамак тарттар катуу боюнча. Ушул качкылды мына акимдан өзү баштап келет да. Ошондо эле бул кишинин максаты ошол, биргейли. Дыйкандар биргейли. Алдыга чыгайлы деген максатта да. Органика боюнча айта турган болсок, мына Кыргызстанда буга чейин органика деген мыйзам болгон эмес, өткөн жылы кабыл алынды. Ошонун негизинде биз мурда бие фабрика болсо, азыр органикалык айылчылык департамент кайрылды да. Биздин максаттарыбыз ошол, органиканы элге жайылтайлы. Мына бүгүнкү күнү мына эң өкүнүчтүү нерсе, мечитке барсаңыз да, базарга барсаңыз да, кайда болсо ошо коробканы коюп суранып отурат да. Кыргыз качан суранбайбы, мындай болгон эмес да. Ошонун негизинде бул негизги максат ошол болтурбайбы, бул ден соолуктун бузулгандыгынан болду ошо. Ошону операция кылдырганга акчасы жок жөнөкөй дыйкандын. Ошол оорулардын баары кайдан келип жетти? Бүгүн мына Европада семирүү көбөйүп кетти, адамдар семирип кетти. Давление буга чейин адамдын ойго келбеген социалдык оорулар көбөйүп кетти. Дүйнө жүзүндөгү окумуштар карап отуруп, ошол оорулардын баары каяктан келип чыкты? Ошонун баардыгы мына уулуу заттарды, химикаттарды өз нормасынан ашыкча колдонуп, себеби дыйкан билбейт экенбиз да. Мисалы үчүн бир ооруга каршы ушул химикатты колдон, мына уулуу затты колдон десе, мисалы биебизге, биз билбестен ошол нормага көп каршы коюп атканбыз да. Аны сепкенден кийин аны кайра өзүбүз жейбиз. Адамдын боору бул фильтр экен, адамдын фильтри. Канды тазалап турган бүт ооруларды баягы ашыкча нерселерди бүтүрүлө турган. Бирок ошо фильтр кайга чыгарат? Мына уулуу жегенибизден кийин ал бул дүйнөдө жок болбой турган нерсе экен бул табигатта. Бәрі бір болып тасын берет екен да. Ол уды біз жейміз, барып борызда топталып жей береді, анан бір күн барып борызды орнатады анан кейін. Анан Индияға жөнелді. Бүгінгі күні Қырғызстаннан бір жылда миңден ашық адам Индияға барып борына операция қолданады да, қараңыздар. Бардығын ошо биздин максатыбыз ошол сактайлы. Мына Кока-Коланы ичип атабыз. Кока-Коласыз той да болбой калды, отурушта эч нерсе майран болбой калды да. Кока-Кола караңыздар, машинанын 10 жылдык мотору майлап калган моторду эч нерсе тазалабайт. Кока-Коланы өзү тазалап атат ошол. Эми ошол ууду ошол жердеги майды жок кылган ууду биз өзү ичип өзүбүзгө зулумду кылып атабыз өзүнүн арканы. Органиканын максаты ошолордон тосойлу, таза азык жердеги элге кыргыздын генин сактап калайлы, улутту сактап калайлы, адамдардын ден соолугун сактап калайлы деген максатта кылай берсе. Ошого баарыңыздан баштап башыңыздар бириктирели деп келип атабыз. Анан ушуга кошо айтып кетсем, биздин мына органикалык айылчылык департамент биофабрика болуп түзүлгөнүгө 2 жыл болду. 2 жылдан бери ушул бизде биолигнин триходермден 2 суюк препарат өндүрөбүз. Биолигнин бул ошол жанагы эле силитрге азыр окшогон күч берет бул немелерге, даракка күчтү өндүрөт. Триходермин бул жанагы грипп оорулары менен күрөшөт да. Ошолорду алып колдонуңуздар. Андан сырткары энтомофаг деп коет 4 чымын өндүрөт мындайча айтканда. Трихограмма деген өндүрөбүз, бул ошол эртең зыянкечтер чыгып жалпы атмосферага жумуркасын таштаганда трихограмманы коюп көрсөк, ошол трихограмма бар ошол жумурткага өзүнүн тукумун таштатып, ошону жеп чоңоюп, дагы чыгып көбөйүп, кийинки зыянкечтерди зыянсыздырат. Ошондо баягы тукумдарды эле өлтүргөндөн кийин зыянкеч көбөйбөй калат да. Андан кичине калып дагы көбөйүп чыккан курттарды чага турган габрабракон деген чымын чыгарабыз да. Габрабракон бул ошол курттун өзүнө барып туруп, өзүгө тукум таштайт дагы, аны зыянсыздандырып туруп, анын тукуму ошол куртту жеп чоңоет да, андан чыгып кийингиге өтүп ошону болдон көбөйө берет. Тукумуну жок кылабыз, куртуну жок кылабыз, андан кийин алтын көз деген чымын чыгарабыз. Алтын көз бул өзүңүздөр билесиздер, жазында отурганда чыйекке келип
жашыл көпөлөк коно берет кичине. Ошол алтын көз болот да. Алтын көз өз бул жөнөкөй эч нерсе кыла албайт, бирок алтын көздүн лишинкасы, тукумдан чыккан лишинкасы бул жыркыч болот экен да. Алдына чыккан ушу 80-ден ашык жыянкечтин бардык тукумдарын жанынан чыккан баягы курттарын жеп жок кыла берет да бул. Анан амлисес деген микроскоп менен көрүлө турган көрүнө дагы бир энтеп кылып чыгарабыз. Бул жанагы көзгө көрүнбөгөн дарактагы жана тенелерди, майда эмелерди, тенелерди жеп жок кыла турган өзү бул тене да. Бирок табигатка бизге эч кандай зыяны жок. Бул негизинен баягы пияз өстүргөндөргө ошо пияз бир карыш болгон мезгилде куура кылат. Ошондо көзгө көрүнбөгөн ошонун согун ичип турган тенелердин баарын жеп жок кылат турган нерсе. Мына органикага биз 2010 жылы Баткенде ушул органиканы баштап ошондон бери аракет кылып Кыргызстанды айланып канча жыл семинарларды өтүп BKG деген федерация түзүп Бишкекте ушинтип аракеттенип атабыз. Бирок жыйынтык аз азан болуп атат да. Эми ошону жандандырыш үчүн мына азыр мамлекет өзү колго алып, мыйзам кабыл алды, департамент түздү. Силер менен бирге иштейин деп атабыз. Быйылкы жылы Кудай буйурса, ар бир райондо бирден ушул ишкананын филиалдарын ачканга министр азыр тапшырма берди. Кудай буйурса, кадам жерде ашып калат. Себеби кадам жерден заказ берип колдонуп атышат биздин чыгарган биопрепараттарды. Бирок жеткизиш маселеси кыйыныраак болуп атат да. Бул маселе да Кудай буйурса чечилет. Биздин негизги максатыбыз ушул. Келиңиздер биригейли Кудай буйурса, алдыга чыгайлы, Кыргызстанды алдыга чыгарайлы. Органикалык азык өндүрө турган болсок, кымбат сатылат. Дүйнө жүзүндө азыр кайсы мамлекетке барбаңыз, супермаркетке кирсеңиз, органикалык бурч өзүнчө, жөнөкөй азыктын бурчу өзүнчө да. Органикалык азык жөнөкөй азыктан 2-3 эсе кымбат турат. Ал биз органика азык өндүргөнгө бизде Алла Таала толук шарт түзүп берген да. Биздин аккан суубуз, биздин бул табигатыбыз. Себеби мына Европа мамлекеттеринде аккан суу жок экен да. Көп мамлекетте. Бул жердин астынан же болбосо деңиздин суун тазалап чыгарат. Бул органиканы кирбей калат экен. А биз Европага барып туруп, биз колдон түшкөн сууга сугарабыз, ишенбейт аларчы. Кайтып эле ушундай болсун деп. Караңыздар эми ушундай органика табигатты бизге берип койду, биз ошону колдонгонду билбей атабыз да. Ошону колдоно эле чыгайлы кыла алсак, мына мен баа боюнчадан айта турган болсом, 2016 жылы ушул органика боюнча Японияда бир ай окуп келдик. Бир жөнөкөй дүкөнгө кирдик, дарыланган өрүк турат, биз өрүккө кызыбыз да баткендиктер. Жөнөкөй өрүк турат, бизге которгондо 2500 сом болду 1 килограмм. Анан органика өзүнчө бир дүкөн бар экен, ошого барып көрсөтүштү. Кирсек Пакистандын органика өрүгү турат, бирок биздикин да жакшы эмес да. 1 килограмм которсок 6000 сом болду да, караңыздар. Я биз болсо муну 6000 сомдон сатып алып турабыз. Ошонун баардыгы ушу саясат органикага келип такалат да. Ошого органикага өтүңүздөр Кудай буйурса чогуу иштейли, мына департаментте бүт каттар, мыйзамдар бар экен деп таанышыңыздар, департамент аркылуу чогуу иштейли. Максатыбыз ушул, эч кандай мындай ашыкча пикир болбосун, абдотажы туура түшүнүңүздөр, бул Кыргыздын чыныгы патриоту. Мындай патриот болуп элге тааныш кыйын азыр. Бул киши керек болсо кээ бир депутаттардан, министрлерден азыр Кыргызстанга таанымал болуп кетти бул киши. Бул кишини колдоп берели Кудай кааласа. Ошол эле учурда баардыгыбыз ушулга аракет кылайлы. Мына Райхан эжемди бүт Кыргызстан тааныйт. Бул эжем ушул жанагы чергини Кыргызстанга алып келген киши. Бул киши илимдүү киши, илимдүү кишисин киши. Ушул кишиден биз өзүбүз аны азыр биздин ишканага алып барып, жанагы калифорний чебисин өстүрүп атабыз. Дайым звонок кылып эжемден сурап турабыз. Дагы бир кайталап өтөйүн, Абдыташевич, азыр болгон суроолор булар конкуренция. Конкуренция бар жерде өнүгүү болот Кудай кааласа, ушул силер өстүрүп аткан чербини башканын бүт кырсына таркатайлы. Көңүл бурган азырлар кызмат суроолор болсо бериңиздер, Абдыташевичке бериңиздер, бизге бериңиздер. Ушул тартылат семинар. Биз 2010 жылы органиканы баштаган болсок, биз Баткендин өргүдөн баштаганбыз, Алышан деген кооперативди баштаганбыз. Анан ошол органика деп жүрүп, биздин кооперативке эл аралык сертификат. Себеби биз азыр органика кылып өндүргөнүбүз менен органикада 1000 мактан сактаган Европа ишенбейт экен да. Европа адамга ишенбей калды да, кагазга ишенип калган. Ошондуктан сертификат алышыбыз керек да. Биз азыр ушул Баткен өрүгүнө эл аралык органика сертификат алганбыз. Быйыл Fairtrade деген сертификат алдык. Ошону менен чыгып атабыз. Азыркы мезгилде айта турган болсок, Америкага чыгарып баштадык да. Өрүк Баткен өрүгүн Америкага чыгарып баштадык. Интернеттен окусоңуздар керек. Келечек Кудай кааласа Кыргызстанда көп да. Мына Түркияны алтын аймак бул дарылаган өрүк жөнөтүп атат. Биз Алыштан кооператив органик өрүк жөнөтүп атабыз да. Биздин дагы мактана турган нерсе бул Баткендин өрүгү дүйнөдөгү башка мамлекеттердин өрүгүнөн алдыда турат экен да. Муну биз Түркияга барып көрдүк. Түркиянын өрүгү суптунук эле өрүк. Жесеңиз дагы биздин өрүк биздин өрүктөй ширин эмес да. Анан биздин өрүктү кийин шербет кылып кайнатып сок кылып ичсеңиз болот кока коланын ордуга. А Түркиянынкынан ошондой свет чыкпайт экен да. Караңгы туптунук болуп калган. Шербет чыкпайт да. Шербет чыкпайт. Сапсаанан суу болот. Азыр биз жана Америкага жөнөтүп атабыз органик өрүктү. Булар алып туруп эле кийин бизге шашып звонить этишти дагы бизди дагы таң калтырды да.
Бул органика өрүгүңөр да бир Түркиянын алып келип ондон сатып жүрөбүз эч. Силердин өрү бизди таң калтырды дейт да. Бул даам жагынан, шириндиги жагынан бул шоколадты басып өтөт экен. Эми биз калган өлкөсүн албай калабыз деп бизди сүйүндүрүштү да. Же болбосо келечек бар. Ошого биригейлиш алдыга жараптырабыз. Рахмат.